Мен айта турган сөздөрүм бар эле, уруксат берсеңер, ошол сөздөрүмдү айтып алсам. Өзүңөргө маалым болгондой, бүткүл Кыргызстан элине белгилүү болгондой, өткөнкү биздин отурумубуз, өткөн комитеттин жыйыны пикир келишпештен келип чыккан талаш тартыш ар кандай соц тармактарга таркалып, ал жерде ар кандай элдерде пикирлер жаратты. Тактап айтсам, Бакасов Улан кагаздан карап окуп, Адахан Кимсанбаевичти урушту деп. Орозо айында өзүм Кудай деген жигитмин, Кудайды ортого коюп айтып атам, эч кандай кагаз караган жерим жок. Буга эң биринчи Кудай Таалам күбө, Алла Таалам күбө, экинчи ушу жанымда отурган депутаттар күбө. Депутаттар, туура айтамбы? Кагаз карап окудумбу? Карасаңыздар, кагаз астыбызда, күн тартиби. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе: эмне себептен биз талашып тартыштык? Айтып коет го, эгер жамандык көрсөң, колуң менен токтот, колуң менен токтото албасаң, тилиң менен токтот, тилиң менен токтото албасаң, жүрөгүң менен жаман көрүп кой деп. Жүрөгүң менен жаман көрүп коюш — бул ыймандын төмөнкү даражасы деп. Туура айтамбы, Нуржигит Кадырбекович? Ушундай насаат бар. Мындай, мен жамандык көрдүм, колум менен токтото албадым, биз маданияттуубуз, тилим менен токтоттум. Тактап айтайын, өткөн жумада Баткен элине 50 миллион доллар, 25 миллион доллар кредит, 25 миллион доллар грант жардам бөлүнмөк. Баардык депутаттар колдодук. Бир гана Аристин аткарылышына каршы чыктык. Аристин башка эч ким аткара албаганына көзүбүз жетип, биз баардыгын колдоп бердик. Бир гана бул жерден Адахан Кимсанбаевич каршы чыкты ошол проектке. Бул проект эмнени Баткен жерине алып келмек? Баткен жеринде көптөгөн мектептер курулмак, көптөгөн бала бакчалар курулмак, көптөгөн соц объекттер курулмак. Жакшылыкка бут тоспой эле колдоп бердик. Адахан Кимсанбаевич өзү каршы болгон аз келгенсип, бизди да үгүттөп, бизге ар кандай сөздөр айткандан биз ушундай каршы пикирге болду, талаш тартыштык. Бул экинчи маселе. Үчүнчү маселе: коомго биз жакшылык кылыш керек, пайдабызды тийгизиш керек. Жакшылык кыла албасак дагы, жамандык кылбаш керек. Пайдабызды тийгизе албасак дагы, зыяныбызды тийгизбеш керек. Ушул жерде шайланып келген 90 депутаттын 89 депутаты баардыгыбыз аз да болсо өзүбүздүн мекенибизге, Кыргызстаныбызга, шайлаган шайлоочуларыбызга, округдарыбызга кызмат кылалы деп чуркап жүрөбүз. Бир гана Адахан Кимсанбаевичтен көрдүм андай кылбаганын. Эмнеге, айтып берейин. Ушунга чейин мен Адахан Кимсанбаевичти таанычу эмесмин. Жогорку Кеңешке келгичекте, Жогорку Кеңешке келгенде тааныдым. Мен ойлочумун, Адахан Кимсанбаевичти, азыр бүтүрүп алайын сөзүмдү, калыс адам, патриот адам деп, бирок андай көрө алган жокмун, калыстыгын көрө алган жокмун. Эгер калыс болсоңуз, Адахан Кимсанбаевич, өткөндө сиздин тарапташтар кагаздан оку дегенде айтпайт белеңиз, окуган жок кагаздан деп айта алган жоксуз. Сиз калыстыгыңыз бияктан көргөн жокмун. Экинчи маселе: баарыбыздын колубуздан келет бийликти сындаш, элди сындаш, депутаттарды сындаш, бирок иш кылган башка. Канча деген Кыргызстаныбызга жакшылык келип атса, ошого бут тоскон кишиге кантип мен патриот деп айтам, кантип мен калыс сөзүмдү айта алам? Бул ошондой. Сөзүм акырында айтайын дегем, урматтуу кыргызстандыктар, анын ичинен урматтуу Адахан Кимсанбаевичтин тарапташтары, колдоочулар, сиздер өзүңүздөр байкасаңыздар, кандай мыйзамга каршы болуп жатасыңар. Адахан Кимсанбаевичти колдоңуздар, бирок ошо Адахан Кимсанбаевич ошо Кыргызстандын жакшылыгына бут тосуп аткан жокпу, ошону байкасаңыздар деп айтып кетмекчимин. Сөзүмдүн акырында, мен эч кандай кагаз карап окубайм, өзүмдүн оюмду сүйлөгөнгө сүйлөй алам. Кээ бирлерди болуп чечен эмесмин, бирок өзүмдүн мен позицияма туруктумун, туруктуу позициям бар. Адахан Кимсанбаевич, сизге айтып кетерим: өзүңүз айткансыз, эч кимге комментарий бербейбиз деп, бирок комментарий бердиңиз. Мындан кийин бизге комментарий бергениңизди токтотуңуз жана акыл үйрөткөнүңүздү токтотуңуз. Билесиз, мен сизди эмнеге сыйлабарымды айткам комитеттин отурушунда. Эми мындан кийин комментарий берсеңиз, бир нерсе айтсаңыз, ошону элге жарыялап берем, эмнеге сыйлабаганыңызды. Эл да сизди сыйлабай калат. Рахмат, чоң рахмат.